Жаңырған аптада жүз берген ақырқы оқиялар мен таныштырып, түз эфирде қабар маалымат программасы саламатсыздар ба. Бүгін 10 чактадан парламенттік шайлоонун мөөнөтүнө карата нааразычылык акциясына чыкты. Кече жана бүгүн өлкөнүн 3 облусунда жер титирөө катталды. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Бүгүндө 29 адам өпкөнүн кагыны боорусунан 15 адам коронавирус илдетинин курмандыгы болду. Дары-дармекти дүңүнөн сатып алып, кайра кымбат саткан кызыл кулактар элди убайымга салууда. Баткендеги сел 38 эри мүйүздүү малды агызып, 6 турак үйдү жабыркатты. Жааган жамгырдын кесепетине жерде сиңиштүү аз болгонуна байланыштуу ошо күтүүсүз нерселер болуп баратат. Жалабат шаарындагы мечиттерде жума намазына болгон чектөө узартылды. Өлкөдөгү эпидемиологиялык жагдай жакшы эмес. Мындан улам дарыгерлер санитардык гигиеналык эрежелерди сактоого чакырууда. Антпесе жугуштуу илдеттен каза болгондор көбөйүп жатат. Бүгүн да 29 адам өпкөнүн кагынып оорусунан 15 адам коронавирустун курмандыгы болду. Ал эми коңшу өлкөлөрдүн бири бүгүн аза күтүү күнүн белгилесе, бири жаңы чектөөлөрдү киргизди. Өткөн суткада өлкөдө өпкөн кагынышынан 29 бейтап көз жумду. Каза болгондордун ичинен 13 адам республика боюнча, ал эми 16-сы Бишкекте. Март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 452 болду. Ал эми коронавирустан 15 бейтап каза болуп, дагы 488 адамдын коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Анын ичинде Бишкек шаарында 265, Ош шаарында 45, Чүй облусунда 37, Ысык Көл облусунда 15, Ош облусунда 26, Нарын облусунда 4, Баткен облусунда 43, Жалабат облусунда 51 жана Талас облусунда 2 учур катталды. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 11117 жетти. Алардын ичинен 3460 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Ал эми коронавирус жуктурган 147 адам каза болду. Коронавирус жуктурган 121 кишинин абалы оор. Анын ичинде 21 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. 448 бейтаптын абалы орточо оор жана 99 бейтаптын абалы канааттандыраарлык. Жугуштуу илдеттен айыккандар да аз эмес. Сутка ичинде 73 адам айыгып ооруканадан чыгарылды. Сакайгандардын 55 Бишкектен болсо, 5 Ош шаарынан, Баткенде 4, Нарын облусунда 9 киши. Ал арада министрликтин өкүлү коронавирус менен ооруп айыккандар ден соолугуна мурдагыдан да өзгөчө көңүл бурушу керек экендигин билдирди. Алардын ичинен Бишкек шаарынан 63, Ош шаарынан 16, Чүй облусунан 7, Ош облусунан 10, Жалабат облусунан 5, Баткен облусунан 13, Талас облусунан 2, Нарын облусунан 2, Ысык Көл облусунан 7. Бир сутка ичинде өлкө боюнча стационарлардан 8 медкызматкер айыгып чыкса, дагы 125 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Муну менен республика боюнча COVID-19 диагнозу медицина кызматкерлери арасында 1781 жетти. Самое главное необходимо наблюдать за Эң башкысы илдеттен арылгандар дарыгер жазып берген сунуштарды так аткарышы абзел. Эгер өпкөгө дем алуу гимнастикасын сунуштаса, аны сөзсүз жасоо керек. Ошондой эле дарыгер айткандай тамактанышы зарыл. Мындан сырткары мурдагыдай эле бет капты түшүрбөй тагынып, колду бат-баттан жууп аралыкты сакташы шарт. Башкаларга бул оору бар экенин, ал оору өтөрүн айтып, илдетти жеңүүгө көмөктөшүңүздөр. До этого времени самодельными Учурда кооптуу илдетти байланыш аркылуу жуктургандар көп катталууда. Ош шаардык сотунун 4 аппарат кызматкеринен коронавирус, бир судьясынан бир тараптуу пневмония аныкталды. Мындан улам шаардык соттун дагы 30 кызматкери коронавируска анализ тапшырышкан. Жыйынтыктары азырынча ачык элек. Ошондой эле жугуштуу илдетке кабылган саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов жана анын орун басары Нурболот Дүйсөнбаев дарылануу үчүн атайын борт менен Германияга дарыланууга учуп кеткендиги тууралуу маалыматтар тарады. Министрлик алардын чет мамлекетке учуп кеткен эместигин айтып, учурда алар Бишкектеги республикалык клиникалык инфекциялык ооруканада жаткандыгын билдирди. Министр жана анын орун басарынын абалы канааттандырарлык. Алар республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында дарыланып жатат. Абдикаримов жана Үсөнбаевдин жумушка качан чыгары белгисиз, анткени алардын дарыгерлери бизге бул жөнүндө билдиришкен жок. Пока неизвестно.
Помшо Казахстандын эли бүгүн коронавирустан каза болгондорду эскерип, улуттук аза күтүү күнүн өткөрүштү. Пандемия башталгандан тарта Казахстанда COVID-19га кабылган 60 миң учур катталып, алардын жарымы, тагырагы 34 миң адам айыгып кетти. Ал эми 375 адам көз жумган. Муну менен катар пневмония да күчөп жатат. Июнь айынан тарта андан 628 киши каза болгон. Өзбекистанда соңку күндөрү коронавирус жуктургандардын саны тездик менен өсүп, оорудан өлгөндөр дагы көп катталууда. Сутка ичинде 487 учур катталып, жалпы көрсөткүч 13193 адамга жеткен. Ал эми коронавирус жуктурган 61 бейтап каза болду. Буга байланыштуу бүгүндөн баштап 1 августка чейин жаңы чектөөлөрдү киргизди. Ал эми дүйнөдө акыркы бир күн ичинде дагы 230370 кишиден коронавирус табылган. Муну менен коронавирус жуктургандардын саны дүйнө жүзүндө 12,552,765 кишиге жетти. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Өз алдынча антибиотиктер, гормоналдык дарылар жана С гепатитин дарылоочу дарыларды колдонуу ден соолукка зыян. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин коомдук саламаттыкты сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифингде билдирди. Анын айтымында бейтап стационарга жаткырылган учурда ага чейин колдонулган дармектер дарылоо курсуна терс таасирин бериши мүмкүн. Мындан улам ден соолугу начарлап, башка оорулары күчөшү ыктымал. Негизгиси өзүнүн саламаттыгын байкап, туруу жана стационарга жатууга себеп болгон симптомдорун өткөрүп жибербөө зарыл. Алар дем алуунун жетишсиздиги жана анын ылдамдашы. Ал эми оорудан айыккан жарандар ден соолугуна өзгөчө кам көрүп, дарыгерден жазып берген сунуштарын так аткарышы зарыл. Учурда өлкөдө дарыдармектердин таңкыстыгы күч бойдон калууда. Мындан улам медициналык каражаттардын запасын камсыз кылуу боюнча иштерди күчөтүү зарыл экенин айтышууда. Илдетти жуктуруп алгандар дарыдармектин жетишсиздигинен оор абалга кептелип жатканда аларды дүңгүнөн сатып алып, кайра кымбат баада сатып жаткандар элди ого бетер убайымга салууда. Ал эми жарандык коом өкүлдөрү дарыдармектерди баасынан ашыкча кымбаттатып сатуу менен алектенген шылуундарга учурдагы жагдайды пайдаланбоону талап кылышууда. Канча 300-400 киши деп бар. Элдин дарыканалардын алдында узун кезекке турган видеосу социалдык тармактарда кызуу талкуу жаратууда. Буга чейин республикалык ыкчам штабтын жыйынынын соңунда Кубатбек Боронов башка мамлекеттерден алынып келинип жаткан дары-дармек менен медициналык аппараттарды бажылык тариздөө иштерин тездетүүнү тапшырган. Өлкөнүн аймактарында медициналык каражаттар менен дары-дармектин таңкыстыгы күч болгондуктан тез арада алардын запасын даярдоону күчөтүү зарылдыгы билдирилген. Деген менен өкмөттүн иш аракеттери кагаз жүзүндө гана калып жатканына коомчулук нааразы болууда. Дарылар келди деген менен биз аптекаларды кыдырып таппай атабыз да. Дарылар ош базарда ортомчулар сатып атат, коробка болуп үйүп алышып. Ал ортомчуларга ким аркылуу жетип атат? Кимдер сатып атат ошол ош базарындагы ортомчуларга? Мисалы ушундай учурда эл бул жактан бүктүшүп жыгылып атса, биздин жана фарм компаниялар булар акча жасоо менен алек. Аларда экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат дары-дармектерди, медициналык каражаттарды дүңгүнөн сатып алып, кайра кымбат баада сатып жаткандар кармалганын маалымдады. Финансы полициясы ыкчам иш аракеттердин алкагында шаардын бир нече жеринде клексан дарысын 8000 сомдон 14000 сомго чейин сатып жаткан фактыларды аныктаган. Деген менен илдетти жуктуруп алгандарга аба менен суудай керек болуп жаткан дары-дармектерди дүңгүнөн алып, баасын асмандатып саткан кызыл кулактар элди убайымга салууда. Аларга мен айтат элем, аларга эми мындай, алар үчүн эң негизги баалуулук акча эле болуп калыптыр да. Акча эле адамдардын саламаттыгы, эл журттун амандыгы, мамлекеттин бүтүндүгү деген аларды ойлондурбайт окшойт да. Бизде билесиздер, элдин 30-40% бул жакыр жашаган элдер да. Эми алар ошолдарын сатып ала алабы? Нан сатып алып жей албай аткан үй бүлөлөр ошончо дарыны кантип сатып алат? Фин полиция дары-дармектерди кымбат баада саткандарга чара көрүлүп жатканын байма-бай айтып келет. Коронавирус күчөп турган кезде Кыргызстанда дары-дармектин баасы көтөрүлүп, айрымдары табылбай жатат. Мындай кырдаалда элдин саламаттыгын ойлобой, бейтаптардын өлүмүнөн акча жасагандардын иши адамдык сапатка жатпайт. Бул өз элине чыккынчылык кылгандык. Душманга курал-жарак саткан менен барабар дешет дин аалымдары.
чындыгында алып барып ошол жерден өз баасына алып берген учурлар болсо бул жакшы болмок. Булардын күнөөсү кандай болот шариатта? Элиңе эгерде душман басып келе жаткан болсо, чыккынчылык кылып ок дарыларды, курал жарактарды алып барып душманга саткан барабар болот да, мына кыра бергиле депчи. Ошонун үчүн бүгүнкү күндө элдин көз жашынан, муңунан, зарынан акча тапкандар, Аллага касам ичип айтам, акыретке алып кете албайт. Булардын пайдасынан зыяны көп болот. Дары дармектердин жогорулап кетпешине эң жөнөкөй эрежелерди колдонуп коомчулуктагы көмөктөшсө дешет. Анткени ыктыярчылар топтогон акчаны үчүнчү күчтөр, алып сатарлар пайдаланып кетип жатат. Бул жерде үч түрдүү болуп жатат. Бияктан кайрымдуу адамдар миңдеген акчасын карапайым элге берип атат, эл ошондой кымбат саткан адамдарга берип коюп атат да. Кече мына муфтияттын төгөрөгүндө бир аптекадан бир спиртти 35 сомго алдым. Түгөнүп калгандан кийин ушу Гагарин көчөсүнөн 70 сомго алдым да, ошон эле. Бул деген сөз 100% деген сөз да. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, аптекадан дары алсаңыздар, чек талап кылыңыздар. Чекти эгерде айырма чоң боло турган болсо, тартып туруп WhatsApp'ка чыгарып койсоңуздар, антимонополия деген орган бар. Алар бар өздөрү териштирип алат. Көпчүлүк адамдар канды суюлтуучу антикоагулянттарга, антибиотиктерге жана вируска каршы дарыларга муктаж болууда. Өкмөт тийиштүү чаралар көрүлүүдө деген менен, азырынча шаардагы дарыканаларда узун кезектин аягы тыйылбай, дары-дармекке муктаждык күч бойдон калууда. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Ош шаардык мэриясы кооптуу илдеттин белгилери пайда боло баштаганда эле жарандарды алгач стационардык жайларга баруусун эскертет. Шаардагы Газпром спорт комплексиндеги стационарда бир жума аралыгында абалы оор 10 бейтап ооруканага которулду. Бул жайда дарыгерлер күнүнө 100 ашуун жаранды кабыл алууда. Жалпы кала боюнча стационарларда 1026 орун болсо, алардын 546-сында бейтаптары жаткырылган. Ооруканалар толуп, бейтаптар үчүн атайын стационардык жайлар ачылган. Алардын бири Ош шаарындагы Газпром спорт комплекси. Мында 16 дарыгер илдет менен күрөшүүгө тартылды. Алар күнүнө 100 ашуун адамды кабыл алышууда. Күнүнө 2-дөн 3-дөн оор абалдагы байнелерди кыскылтек менен камтып, тез жардам келгичен карап туруп, аларга салып берип атабыз. Алар оорулар жатуучу жайларга жеткизилет. Өздөрүн өзү дарылап же медициналык билими жок адамдардын айтуусунда дарыларды ичпей, тез ушундай күндүзгү стационарларга келип көрүнсө, канча тез эрте келсе ошончолук оору жеңил өтөт. Бул жерде очередь менен биз саат 8-ден эрте менен кечки саат 8-ге чейин ооруларды көрөбүз. Эшигибиз дайыма ачык. Мүмкүн болушунча эртерээк келишсе ошол суранат. Алгач бейтаптарды стационарлык жайларга алып баруу керек. Ал жактан абалына карап ооруканаларга которулат. Ал эми бул Газпром спорт залында күнүнө 100 ашык адам кайрылууда. Учурда буга чейинки эсепти алганда 10 ашык адам оор абалында больницаларга жөнөтүлдү. Мындан сырткары бейтаптар учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Мында келген адамдар алгач каттоодон өтүп, андан соң дарыгер кабыл алат. Көпчүлүк жарандар үйүнөн дарыланганы менен жыйынтык болгон эмес. Стационардык жайга келип, дарыгерлердин көзөмөлүндө бир топ ден соолуктары жакшырып калган. Ушундай оор учурда ар бир адамды оорудан сактаган жан сакчыларга бейтаптардын ыраазычылыгы чексиз. Үйдө өзүбүз алдынча 3-4 күн жаттык. Анан болбогондо биз 118-ге кайрылып, ошол жерден мобильный группа келип, мобильный группа өзүнүн өтө жакшы бизге жардамын көрсөттү. Биз мобильный группаны, мен балам экөөбүз ордук эле, мобильный группаны чакырганыбызда алар 3 жолу келди. 3-чү жолкусунда алар бизди ушул жака жөнөтүштү. Биз келерибиз менен бизди врачтар өтө жакшы кабыл алды. Дарыгерлер тобуна мен өтө ыраазычылык билдирем. Кудайым буларга күч кубат берсин. Мэриянын билдиришинче, учурда Ош шаарында 150 кычкылтек концентратору жана өпкөнү жасалма дем алдыруучу 40 аппарат бар. Андан сырткары керектүү дарылар азайып бара жаткандыгына байланыштуу алдын ала буйрутма берилип алынып жатат. Бир түрдөгү ушу дарыбыз бир аз азайып баратат, бирок бүгүнкү күндө ал келет деп болжондонуп атат. Бул эми канды суюлтуп турган гепарин дарысы, гепарин, проксипарин деген дарыларыбыз бар. Ошол дарыларыбыз бүгүн кечке буюрса келип калат, аларыбыз да жетиштүү болуп калат буюрса.
Бардык кайрылуучуларга консультация жана текшерүүдөн өтүү бекер. Эгерде бейтап дарылана турган болсо, дары-дармектер төмөндөгү жарандарга акысыз. 70 жаштан жогору, 6 жашка чейин, 1-2 топтогу мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, кош бойлуу аялдарга дарылар бекер. Ош шаардык мэриясы оорунун белгилери байкалганда стационардык жайларга кайрылуу керектигин эскертип келет. Шаардыктар түз ооруканаларга же изоляция катары иштеп жаткан мейманканаларга баруу кажет эмес. Азыркы тапта 3 жерде стационар иштеп 480 орун бош. Төрөбай Кулатов кичи районундагы Газпром спорт комплексиндеги стационар саат 8:00-дон 20:00-го чейин иштейт. Манас Ата кичи районундагы Канекей ресторанына уюштурулган стационар күнү-түнү кабыл алат. Алишер Наваи мектебинде ачылган стационар саат 8:00-дон 20:00-го чейин иштейт. Изоляция катары иштеп жаткан Классик Санрайз мейманканалары Андроз жекеменчик клиникасында орун жок. Азыркы учурда 14 изолятор даяр болгон. 1027 орун менен ошонун 546 азыркы учурда жатат. 480 бош орун бар. Андан сырткары бизде 4 обсервация даяр болгон. Ал жерге ушул биздин ооруларды караган дарыгерлерибиз чыгып обсервацияга жатышат. Андан сырткары биз күндүзгү амбулаторияда даярдаганбыз. Ошон үчүн ушу биздин жарандар барып ошол жерден көрүнүп дарыгердин кеңешин алып андан ары анан кайсыл жакка жата турган болсо ушул жагын чечип беришет да дарыгерлер. Ооруну алдын алуу максатында шаарда дагы стационардык жайлар каралууда. Учурда өкмөт, жеке ишкерлер, кайрымдуу фонддор, жарандар тарабынан жардамдар берилип жатат. Мээрим Алмазбек кызы Бакчыяр Асылбек уулу 7-чи канал Ош. Жалал Абад шаарындагы мечиттерде жума намазына болгон чектөө узартылды. Бул чечим бүгүн шаардык штабтын жыйынында кабыл алынып, август айына чейин жума намазын окууга тыюу салынды. Андан тышкары тест сатым жайларынын иштөө мөөнөтү кечки саат 20:00-го чейин деп бекитилди. 20:00-дон кийин аталган жайлар толугу менен ишин токтотууга тийиш. Ал эми кечки саат 20:00-дон кийин ишин уланткан коомдук тамактануучу жайлардын, кафе ресторандардын электр энергиясы өчүрүлүп, суу берүү токтотулат. Кошумчалай кетсек, Жалал Абад шаарында да 2 күндүзгү стационар даярдалат. Бүгүн бул боюнча мэр тапшырма берди. Кала борборундагы Жамунун спорт залы жана Көгөрт кичи шаарчасындагы номер 13 Азимов мектебинде кошумча күндүзгү стационар уюштурулат. Бүгүн Ак Үй алдында 10 чакты адам парламенттик шайлоонун мөөнөтүн жылдырыш керек деп нааразычылык акциясына чыкты. Бирок өлкөдө кыйын кырдаал жаралып турганда митинг өткөрүү акылга сыйгыс жорук. Шайлоону шылтап эле өздөрүнө упай топтогон саясий топтордун кызыкчылыгынан качан арылабыз деп көпчүлүк жарандар нааразычылыгын билдирүүдө. Бүгүнкү шайлоого байланыштуу кырдаалга кабарчыбыз кенен токтолот. Бүгүн Ак Үй алдында 10 чакты адамдын катышуусунда митинг өтөрдө милиция кызматкерлери абал курчуп турганда митинг өткөрүүгө болбой турганын эскертип элди таратты. Митинг шайлоого бойкот деген ураандын астында өтмөк. Нааразычылык акциясынын катышуучулары коронавирус илдети азайганча парламенттик шайлоону өткөрбөй туруу талабы менен чыгышкан. Минздрав когда еще заявку давал на выделение 20 миллионов? Они еще до сих пор это не могут выделить. Мындай оор кырдаал учурунда митингди жөн эле коюш керек болчу деген жарандардын саны көп болуп, бүгүнкү нааразычылык акциясына чыккандарды социалдык тармактагыларда сынга алууда. Булар эл душмандары, себеби оорунун көбөйүшүнө шарт түзүп берип жатышат. Ач көз бийликке жете албай көз арткандардын иши. Кысып үйдө бол деген сайын өздөрү проблема чыгарып атат. Анан бийликти күнөөлөйт ушундай маңкурттар. Жок дегенде балдарын, жакындарын ойлоп үйдө отурса болот эле го. Эл эмнеле болуп атат? Жаман оору көп катталды десе, булардын митингине небары эмеш эми? Баарына нысап берсин. Автомат менен атып сала турган адамдар көбөйдү. Оорунду ушинтип таратышат да. Бекер чыкпаган болсоңор керек. Бирөөнүн акчасын актайлы деп жүрөсүңөргө. Акылбек Сариевдин белгилешинче, баш мыйзамга баш ээ турган болсок, парламенттик шайлоо өз убагында белгилениши керек. Нааразычылык акциясынын артында кандайдыр бир топ турушу мүмкүн деген пикирди карманат. Негизи мыйзам боюнча шайлоо өтүш керек. Конституция боюнча дагы өтүш керек болчу. Бир кандайдыр иш чара уюштурган артында бирөө кимдир бирөө болот. Ал бийликтин адамдарыбы же өзүнчө бир кандайдыр бир көз караштагы биздин жарандарбы аны тамбайбыз. Анткени өзүнөн өзү митинг пайда болбойт. Сөзсүз түрдө бир уюштуруучулар бар. Бирок ошонун артында даана ким турат?
кимдин демилгеси менен тыккан бул ошол уюштуруучулардын өзлөрүнөн жоболосак биз айта албайбыз аны. Жарандык коомдун өкүлдөрү да шайлоо өз убагында өтүшү керек деп эсептейт. Оор кырдаал болуп жатканда да жөн жатпай өздөрүнө упай топтоп, ар кандай митингди өткөрө берген топтордун иш аракеттери акылга сыйгыс жорук деп сыпатташат. Ар бир митингдин аркасында сөзсүз түрдө кызыктар күчтөрү бар. Эми булардын аркасында ким экенин териштириш керек. Бирок ушул митинг менен шайлоону жылдырабыз дегенден кийин ушул балдардын деген максаты эмнеде? Шайлоону жылдыргандан кийин биздин Кыргызстанда эмне бирдеме өзгөрүп кетеби? Же кандай болот деген суроого өздөрү жооп бере албайт. Президент Сооронбай Жээнбеков кезектеги парламенттик шайлоону 4-октябрда өткөрүү тууралуу жарлыкка 3-июлда кол койгон. Бүгүнкү күнгө чейин шайлоого катышуу ниетин 44 саясий партия билдирген. Айрым саясий топтордун мүчөлөрү шайлоо башка мөөнөткө жылышы керек деп келишет. Деген менен борбордук шайлоо комиссиясы эпидемияга карабастан парламенттик шайлоону өз убагында өткөрүү демократиялык өлкө үчүн маанилүү талаптардын бири деген билдирүү жасашты. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев, 7-канал, Бишкек. Кече жана бүгүн өлкөнүн 3 облусунда жер титирөө катталды. 12 июль күнү саат 6:28 Нарын облусунун аймагында очугуна күчү 4.5 балга жеткен жер титирөө болгон. Ошол эле күнү саат 23:46 Ысык Көл облусунун аймагында очугунда күчү 3.5 балга жеткен жер титирөө катталды. Ал эми бүгүн түнү саат 1:05 Кыргызстан менен Тажикстандын чегинде очугунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө болуп, Лейлек районунун Алга, Жеңиш жана Аксуу аялдарында 2 балга чейин сезилген. Бардык жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроо олор катталган жок. Баткен облусунун Лейлек районунда 12 июль күнү саат 16:30 чамасында жааган жаандын кесепетинен Улам Исфана шаарынын аймагында жана Тогуз Булак, Раухана, Чимген, Беш Бала айылындагы ички чарбалык жолдоруна зыян келтирип, 38 ири мүйүздүү малды агызып кеткен. Голбу айылында 2 үйгө, Раухана участкасында 4 үйгө сел кирген айтылды. Ошол эле убакта Баткен районунун Кыштут айыл аймагында да сел жүргөн. 12 июль күнү Лейлек районунда жүргөн сел адам өмүрүнө коркунуч келтирген жок, бирок 38 бодо малды агызып кеткени маалым болду. Ошондой эле селдин кесепетинен улам ички чарбалык арыктар жараксыз абалга келген. Учурда тийиштүү кызматкерлер тарабынан тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Лейлек районунда 38 мал жандыктарды агызып кеткен деген азыркы алдын алуу маалыматтар болуп атат. Анан ошондой эле келтирген чыгымдарды Лейлек райондук жарандык коргоо комиссиясы жеринде иликтөө иштерин жүргүзүп атат. Өзгөчө Лейлек районунда жер кыртышынан байланыштуу жанагы жай именно жай мезгилдеринде жааган жамгырдын кесепетине жерде сиңиштүү аз болгондугуна байланыштуу ошо күтүүсүз нерселер болуп баратат. 12 июлда 19:00 чамасында кыска мөөнөткө жааган жамгырдын кесепетинен Баткен районунун Кыштут айыл аймагында сел жүрүп, ички чарбалык жолдорду жана арыктарды жууп кетти. Үйлөрүн камсыздандырган жарандарга тешөөлүү жардамдар берилет. Азыркы учурда жарандык коргоонуу кызматтары тарабынан Лейлек жана Баткен райондорунда ошо селдин кесепетинен зыян тарткан учурлар эсептелип атат. Ошол чыгымдар толук эсептелген соң анан кийин бул боюнча жыйынтыктап айтабыз. Эске сала кетсек, буга чейин 2 май күнү Баткен облусунун Лейлек районунда сел жүрүп, турак үйлөрдүн жертөлөлөрүнө жана Сумбула, Тогуз Булак, Маргун, Бешкент, Аксуу айыл аймактарына олуттуу зыяндарды келтирген болчу. Ажамал Мырзадолат кызы, Манасбек Исмаилов, 7-канал, Баткен. Жалал Абад шаарындагы Курманбек аймактык башкармалыгы күндүзгү стационарларда асма уколдорго штатив жасап берди. 70 дана штативти аймактык башкармалыктын башчысы Бактыгүл Алдосова, жергиликтүү тургундар, кондоминиумдар, аксакалдар менен биргеликте жасашкан. Бүгүн даярдалган каражатты Газпром ден соолукту чыңдоо борборундагы күндүзгү стационарга жайгаштырышты. Тургундардын демилгелүү аракети аркылуу күндүзгү стационардагы бир маселе чечилди. Порталды комитеттер, кандаймдар, ошондой эле аксакалдар сотунун мүчөлөрү, ардагерлер кеңеши, аялдар кеңеши болуп
ушул демилгени көтөрдүк. Анан биз сураштыра келсек, чынында эле штатив жетишпейт экен. Ошондуктан ушул демилгени баягы өзүбүз колго алдык, материалын алып өзүбүз жасадык. Даже актап сырдагандан бери өзүбүз жасадык. Бирөөдөн эч нерсе баягы алган жокпуз. Себеби дегенде биз дагы бейкапар отура албадык. Себеби дегенде элибиз ушундай ооруп кыйынчылык абалда турса, биз дагы салымыбызды кошолу дедик. Жалпы 25 000 акча чогулуп, топ ошого 70 дана штатив жасаттык. Мен ушул баягы мезгилден пайдаланып, убакыттан пайдаланып, мен бардыгына ден соолукта болгула деп айткым келет. Эч качан оорубагсын. Өзгөн районундагы 3 ооруканага жеке демөөрчү тарабынан кычкылтек концентраторлору берилди. Аталган аймакта коронавируска караганда өпкөнүн кагынып оорусуна чалдыккандар көбөйүүдө. Ошондуктан мындай медициналык аппараттар аба сууда керек болуп жатканын айтышат аймактагы дарыгерлер. Ошондой эле жергиликтүү тургундар тарабынан дагы каражат чогултулуп, медицинанын кемтигин толтурууга аракеттер жасалууда. Өзгөн районундагы жалпы 270 миңдей калкты 3 оорукана тейлеп жатат. Бүгүнкү күнгө чейин 40 адамдан коронавирус илдети аныкталган болсо, 100дөй бейтап пневмонияга чалдыккан. Деген менен райондогу жалгыз аймактык ооруканада 11 гана жасалма дем алдыруучу аппарат, 17 кычкылтек концентратору бар. Ал эми 54 миң калкты тейлеген Куршап ооруканасында 1 гана жасалма дем алдыруучу аппарат, 16 кычкылтек концентратору иштеп жатат. 40 миңдей калкты тейлеген Мырзаке ооруканасында болсо 2 жасалма дем алдыруучу аппараты, 15 кислороддук концентратору бар. Саламаттык сактоо министрлиги акыркы 2 жумада аймактарда өпкөнүн кагынып оорусуна чалдыккандар 2 эсе көбөйгөнүн жарыялады. Албетте, жогоруда саналган медициналык аппараттар азыркы бейтаптарга араң жетип, муктаждык курч. Ушундай кырдаалга келгенде баары бир мүмкүнчүлүгүбүз бизге бир аз болсо дагы чектелүү болуп калат экен. Ошон үчүн элдин кол калышында азын-улак муктаждык бар экен. Бул көйгөйдү чечүү бүгүн дагы бир кадамга алдыга жылды. Тагыраагы жогорку кеңештин депутаты Улукбек Ормоновдун демөөрчүлүгү менен 3 ооруканага тең кычкылтек концентраторлору тапшырылды. Мындан улам дарыгерлер оор учурда жардамга келген патриотторго ыраазычылык айтышты. Ушундай биздин жердештерибиз бар экенин сыймыктан атабыз. Ыраазыбыз. Биздин жамаат, коллектив, медиктер элге жардам көрсөтүүгө дайым даярбыз. Учурда өзгөндөгү аймактык ооруканага бейтаптар толуп, орундуктар жетишсиз. Андыктан жеке демөөрчүлүк кылган жергиликтүүлөр дагы чыгууда. Райондогу белгилүү төөлөсөрдө Куршап ресторандары күндүзгө стационар катары ачылды. Борбордук мечиттин медресеси обсервацияга берилди. Мырзаке жаштар коому болсо эскелиги жетип, иштен чыккан тез жардам унаасын оңдотуп тапшырышты. Адамдар көңүл ачып эс алуу үчүн гана келген бул заңгыраган имарат мындан ары күндүзгө бейтапканага айланды. Жеке ишкер өз ыктыяры менен бул жерди күндүзгө стационар кылып ачты. Мына ушундай демөөрчүлөр четки аймактардан дагы чыгууда. Четки аймак дегенибиз менен Бишкек Ош жолунда жайгашкандыгына байланыштуу бул жерге бейтаптар көп кайрылып жатыптыр. Рентгендин результаты менен если пневмония жок болсо амбулаторный лечение кылып атабыз. Бул жерде биринчи жардамды көрсөтүп атабыз сөзсүз түрдө температура ишчилерге. 42 место болду, өкмөт менен сүйлөшүп алыбыздын жетишинче 12 кровати менен бекер местаны обслуживанияга бердик. Калганын өкмөт жасады. Эми эл кыйналып турганда жардам беришибиз керек да. Ресторан ээлери имаратын бошотуп кошумча жайларды түзүүгө жардам берсе, айыл өкмөттөр мындай иштеген дарыгерлердин тамак аш шарттарын түзүп беришкен. Ал эми өзгөчө кырдаалдар бөлүмү ичиндеги жабдыктар менен камсыздаган. Райондордо айыл аймактарда каржы каатчылыгы биринчи көйгөй. Мындай кырдаалда өзгөн райондук администрациясы жеке ишкерлер менен сүйлөшүп, демөөрчү табуу жолу менен маселени чечип жатышыптыр. Жогорку кеңештин депутаты Улукбек Ормонов ушундай 3 аппарат жөнөтүп атат, жасалма дем алдыруучу. Эми бул кишинин атын айтып койгонубуз балким кээ бирки адамдар үчүн саясат болушу мүмкүн. Бирок жардам берген адамдын атын атап коюу биздин парызыбыз. Мына азыр Москва шаарынан чалышты. Бегиева Жамиля деген эже. Мына ошол эже өзгөндүк атуулдарды чогултуп, алар дагы мына 2 же 3 штук жасалма дем алдыруучу аппараттарды жөнөтөбүз деп мына азыр айтышты. Анан Бишкекте жашап жаткан өзгөндүк туугандар дагы алар дагы мына азыр акча жыйнап жасалма дем алдыруучу аппарат алганга алар дагы байланышып атышат. Эске сала кетсек, Өзгөн районунда убактылуу стационар катары 500 ашык орун даярдалган. Ошондой эле базарларда, банктарда кезеке турган жарандарга түшүндүрүү иштери күчөтүлгөн. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Өзгөн району.
Коронавирус илдетиминен күрөшүдө ИВЛ аппаратынын жетишсиздиги көйгөйлүү маселелерден. Агалайык, бул аппаратка болгон муктаждыкты жеке ишкерлер колго алууда. Анын катарында Жалал-Абад облусунун Сузак районуна 8 ИВЛ аппаратын тапшырган жеке ишкер Аллаяр Бостонов да бар. Ал илдет менен күрөшүүгө аталган аппаратты Турциядан буйрутма алган. Аны райондук ооруканага жеткирип тапшырган учурунда биздин чыгармачыл топ да күбө болуп келди. Багбанчылык менен алектенген жеке ишкер Алаяр Бостонов Сузак районунун аймактык ооруканасына 8 жасалма демалдыруучу аппаратын тапшырды. Бул ишти ал эл журттун аманчылыгы үчүн ишке ашырганын, алдыда дагы колдоо көрсөтөрүн кошумчалады. Бүгүнкү күндө биз Сузак районуна 8 кыскылдек концентраттарды алып келдик. Кудай буйруса дагы ниеттер бар, азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Азыр заказ берип атабыз, болсо дагы колдон келишинче жардам даярдоого даярбыз. Бүгүнкү күндө ушундай кырдаалда бизге окшогон адамдар, инсандар жардам бербесе карапайым калкка болбой калат го деген өзүбүздүн жеке оюбуз. Бул эми жеке биздин үй бүлөнүн атынан, өзүмдүн атынан ошондой ойлор менен келишип, ушундай иштерди алып баратабыз. Коронавирус менен күрөшүүдө аталган аппараттын мааниси чоң. Мындай медициналык аппараттын аймактык ооруканада 25 даанасы болгону менен оорулар көбөйүп кеткен шартта жетишсиз болуп жаткан. Илдетке каршы учурда аталган ооруканада 17 дарыгер, 45 медайым иштеп жатат. Аппаратты иштетүүдө дарыгерлерди окутуунун кажети жок, дейт башкы дарыгер. Аппараттарыбыз азыркы күндө жетиштүү деп айта албайм, себеби биздин ооруканада 25 аппаратыбыз бар, бирок азыркы илдетке чалыгып өпкө оорусунан келген бейтаптардын саны көп болгонуна байланыштуу бул аппараттар азыркы күндө жетишсиз. Азыркы берилип жаткан жеке ишкерлер тарабынан берилген кислородтук аппараттар аябай керек, муктажбыз. Азыркы күндө берилген аппараттарды кайрадан окутуу кереги жок деп эсептейм. Себеби биздин медайындар дагы, дарыгерлерибиз да мунун баарын иштеткенди билет. Берилген аппараттар райондогу аймактык ооруканаларга бөлүштүрүлөт. Зарыл шартта муктаждыкты чечип турган жеке ишкерге район акими да ыраазычылыгын билдирди. Биз жеке ишкерлердин баардыгы чыгып эмнеден жардам, эмне кылабыз деп айтканда, биз ушул биринчи очередь врачтардын айтканын, кислородный концентраторун айтып атабыз. Мына бүгүн биздин районубузга жеке ишкер Аллаяр Бостонов тарабынан 8 кислородный концентратор аппараты келди. Бунун төртөөнү Сузак аймактык больницага беребиз. Ал эми бирөөсүн Октябрьский аймактык больницасында, калган үчөөнү Карадарья айылындагы өзү туулуп өскөн айылда биз күндүзгү стационар бөлүм менен ал жерде ушул Сузак ооруканасынын филиалы бар, ошол жерге тапшырабыз. Булардын баардыгы бизде учетто болот. Кудай сактасын, кайсы жерде оору күчөп, кайсы жерде ошол кислородный концентратор аппаратына көз каранды адамдар болгон болсо, любой жерден райондон алдырабыз. Ошондуктан бүгүн ошол тапшыра турган жерлердин баарын жеткирип турабыз. Ошондуктан эли журтубузга, районубуздагы чыгаан ишкерлердин баардыгын ушундай патриот болгонго чакырат элем. Бейтапты өз учурунда бул аппаратка туташтыруу анын өмүрүн сактап калууга көп мүмкүнчүлүк берет. Бир аппараттын баасы 8000 доллардын тегерегинде болгондуктан жергиликтүү бийлик тарабынан эл аралык уюмдарга, демөөрчүлөргө каттар жолдонуп алып берүү жыягы суралып келген. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгенбердиев, 7-чи канал, Сузак району. Жакшы тилек жарымырыз. Коомдук ишмерлер, жаш таланттар жана аалымдар коомчулукту интернеттен жамандыкты таратпоого чакырууда. Азыр кемчилик издей турган убак эмес экенин айткан коомдук ишмерлер интернет колдонуучуларга жок дегенде жаман сөз жазбай коюп, жардам берүүнү сунуштоодо. Журт башына оор сыноо келгенде кыргыз эли бир муштумга биригип, апаатты жеңүүгө жапырт аракет жасаганы менен башкалардан айырмаланып келген. Азыр да колунан келгени алсыздарга жардам берип, кол кабыш кылып жаткан ыктыярчылардын аракети жалпы элдин жүрөгүн жылытып, үмүтүнө үмүт кошууда. Бирок ансыз да кооптонуп турган элдин жүрөгүнүн үшүн алган кайгылуу кабарларды бөлүшүп, интернетти негативге толтургандар да жок эмес. Дарыгерлердин айтымында стресс жана кооптонуу ден соолуктун биринчи душманы. Андыктан өмүр сакчылары өлкөдөгү кырдаалды сөз кылбай, көңүлдү алаксытууну сунушташат. Пневмониядан мынанча адам өлүптүр, ковиддан мынанча адам өлүптүр деп, статистикасында мынанча деп. Буга чейинчи ачыгын айтканда мен мына 17 жыл практикадагы врачмын, травмадан буга чейин аябай адам көп өлүп келген ковидке караганда. Мурунку жылга салыштыруу смертность, мен азыр айтайын, азыраак. Ошон үчүн мындай психоз болбой эле нервти абайлайлы туугандар.
бир кино көргүлөчү, комедийный кино. Кечкет интернетте, YouTube'та COVID-ти көрө бербегилечи. Интернет айдыңында ар ким өз оюн эркин жаза алат. Бул көп учурда билип-билбей одоно катачылыктарга жол ачууда. Муну байкаган драматург Бурул Калчабаева өзүнүн Facebook'тагы баракчасына жаман кабарды таратуунун героздук менен кемчилик издөөнүн арты, жакшылык менен аяктабасын эскерткен пост жазган. Уда-уда жаманчылык болгондо өзөлүнүп, кошо өлүүчүдөй болуп жоктогон эмес. Артын бер деп, келме келтирип, жаратканга тооп кылып, ичтен сызып көтөргөн. Жамандыкты санабайт, уланбасын деген ниетте. Кер ооздук, көз өткөндөн да көзү тирүүлөрдөн да орунсуз кергиштеп кемчилик таап туруу жаман адат. Билип-билбей көз өткөн адамдын сүрөтүн өз сүрөтүңөрдүн катарына коюу алып жатасыңар. Көз өткөн адамдын энергетикасы жансыз. Туура көрсөңөр сүрөтүн алып койгула. Сөздү калтырсаңар деле эл түшүнөт. Азыр бирин-бири сындап күнөөлүүнү издей турган убак эмес. Илдетти жеңип чыксак, айыптуулардан сурап алар күн да келет дешет диний ишмерлер. Эгерде биз бири-бирибизди душман көрүп атсак, бири-бирибизди жырткыч көрүп атсак, бири-бирибизди кечире албасак, башыбыздан бул бала кетпейт, күчөйүшү мүмкүн. Ошондуктан биз сөзсүз дегенде биринчи руханиятыбызды оңдойлу. Ар бирибиз өзүбүздү мен күнөөлүүмүн. Мына менен ката кетти. Ушул пайгамбарлар мен күнөөлүүмүн дейт эле. Бул дүйнөдө дагы мыйзамдын алдында, мамлекеттин алдында жооп бере турган күндөр бар, бирок азыр ал териштире турган учур эмес. Азыр биз бири-бирибизди кучакташа турган учур. Бири-бирибиздин жүрөгүбүздөн кечирише турган учур. Көпчүлүк жакшы жаңылыкка караганда терс кабарларды көбүрөөк окуп, бөлүшүп, реакция жасайт. Андыктан бирөөнүн кемчилигин айтып кыйкырып чыккандарды улуттук баатыр катары көрүп алгандар да жок эмес. Жаш таланттар интернет аркылуу элге видео кайрылуу жолдогон. Анда жакшы сөз айта албасаң, жок дегенде жаман сөз айтпа, элге жардамың ошол болсун деген ой камтылган. Оозуңуздан жакшы сөз чыкпайбы? Жаман сөз айтпай, ошол менен жардам бериңиз. Мына ошол жаман сөз айтпоо элге дагы, мамлекетке дагы чоң жардам. Жакшы сөз чыкпаса, жаман сөз сүйлөбөй жардам кылабыз. Жаман сөз жазбасаңыз да эл үчүн пайда. Кыргыз эли байыртадан жакшы тилек жарым ырыс деген сөздү бийик баалашкан. Ооруп жатса да эч убакта абалын жаман деп айткан эмес. Жакшы сөздүн арты жакшылык алып келет деген ишеним менен, кыйналып турса да жакшы деген сөздү оозунан түшүрчү эмес. Келген апааттан эсен аман чыгып кетели. Кудайым ар бири бизди үй-бүлөбүз менен жакындарыбыз менен аман кылсын. Амин. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты баарыңыздарга чың ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырыс деп бекеринен айтылган эмес. Таажилдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрү жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламатта болуңуздар.